Özbek, Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boydur. Kara, Kalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir soydur. Özbek, Türkmen... Кыргызская республика – это суверенное государство, сохранившее свою историю, культуру и, самое главное, независимость. 31 августа мы отметили 30-летие независимости Кыргызстана. На площади Бишкека прошел военный парад и парад тружеников с очень красочными и интересными проходами. Глава государства поздравил народ с праздником. Урматтуу кыргызстандыктар, кадырлуу калайык калкым. Ыйык ала тоосунан алыста, чет өлкөлөрдө жашап жаткан бир боор агайындарым. Элимдин бүгүнкү салтанатына катышып, кубанычына күбө болуп жаткан урматтуу коноктор. Бүгүн улуу тарыхый датанын, кыргыз мамлекетинин көз каранды эместигинин 30 жылдык мааракесин белгилеп жатабыз. Мындан 30 кылым илгери эле тарых барактарында аты алгач аталган байыркы кыргыз элинин мамлекеттүүлүгү өткөн кылымдын этегинде тагдырдын буйругу менен жазмыштын куттуу тартуусу катары кайтадан колубузга тийди. 30 кылым ичинде элибиз нечен жолу эгемендүүлүгүн жоготуп, нечен жолу кайра калыбына келген, нечен жолу эл катары ың-жыңсыз жоголуп кете жаздап, нечен жолу кайра тирилген. Тарыхта татаал тагдырга туш болуп, жок болуп кеткен улуттар, мамлекеттер көп болгон. Ошондой элдердин катарын толуктап калбаганыбыз үчүн жаратканга 1000 мертебе шүгүрчүлүк. 1991 жылы коммунисттик жана советтик парламент Кыргыз СССРинин жогорку кеңешин элибиздин келечек муундардын алдында өлчөөсү жок кызмат өтөй кеткендигин, тарыхый улуу кадам жасагандыгын моюнга алууга жана айта жүрүүгө милдеттүүбүз. Легендарлуу парламент деген атак күткөн ал парламент Кыргыз Республикасынын мамлекеттик көз карандысыздыгы жөнүндө декларацияны кабыл алып, республикабыздын эгемендүүлүгүн жана суверендүүлүгүн жарыялаган. Ага уда Кыргыз мамлекетинин негизги атрибуттары туу, герб, гимн кабыл алынган. Тарыхыбыздын жаңы барагы ошентип ачылган. Бүгүнкү улуу тарыхый датаны байтак калаабыздын толтосу касиеттүү ала тоо аянтында белгилеп жатып, эгемендүүлүктүн калыбына келишине чейинки узак жана татаал жолду чапкан улуу ата бабаларыбыздын эрдиги менен эмгегин да эскербей кетүү мүмкүн эмес. Элибиздин байыртадан калыптанган, жалпылаштырып айтып, идеологиялык доктринага айланган түшүнүгүндө Айкөл Манас атабыз чачылганды жыйып, үзүлгөндү улап олтуруп, түгөнгөн сайын түтөгөн кыргыз элинин башын кошуп журт түзгөн экен. Кыргыз атагын жер бетинен өчүрбөй, улуу осуятты улагандардын сап башында эзелки доорлордо Барсбек Каган жана анын санаалаштары, берилегенде Мухаммед Кыргыз жана анын мүдөөлөштөрү тургандыгын сыймыктануу менен эскерип, рухтарына таазим этебиз. Курманбек, Ер Табылды, Ер Солтоной сындуу бабаларыбыздын мууну, эл журттун эркиндиги үчүн башын сайып, ала тоону душмандарга бастырбай, эл четинде, жоо бетинде болуп келишкенин эч качан эсибизден чыгарбайбыз. Көөдөндү сыймыкка толтуруп, жүрөктү толкуткан ушул мүнөттөрдө колдон намыс кеткенче, канжыгадан баш кетсин деген принцип менен жашап өтүшкөн эр жүрөк жана акылман бабаларыбызды эстеп, анын ичинде Ормонхан, Атаке Баатыр, Эсенгул Баатыр, Жайыл Баатыр, Атантай, Тайлак Баатырлар, Алымбек Татка, Байтик Баатыр сындуу бабаларыбыздын атап өтүүнү эп көрүп турамын. Бүгүнкү эгемендүүлүк кайсы бир даражада 20-кылымда мамлекеттүүлүктү түптөгөн Абдыкерим Сыдыков, Иманалы Айдарбеков, Абдыкадыр Орозбеков, Жусуп Абдрахманов сыяктуу аталарыбыздын көсөм саясатынын дагы үзүрү. Улут катары Торолуу жолубузда Исхак Разаковдун, Турдакын Усубалиевдин жана башкалардын кошкон салымы да зор.
По случаю Дня независимости Кыргызстана главы ряда иностранных государств также направили поздравительные телеграммы Садыру Джапарову. Президент Турции Реджеп Тайип Эрдоган тепло поздравил Садыра Джапарова с 30-летием независимости страны. Он выразил готовность продолжать совместное сотрудничество по всем направлениям, представляющим взаимный интерес. Также Садыр Джапаров выразил благодарность за открытие памятника Манасу Великодушному в городе Анкара, которое приурочено к 30-летию независимости Кыргызской республики. Глава Узбекистана Шавкат Мирзиёев поздравил Садыра Джапарова с Днем независимости, пожелал ему здоровья и успехов в государственной деятельности, а братскому кыргызскому народу мира и процветания. Садыр Джапаров искренне поблагодарил Шавката Мирзиёева за поздравления и пожелания по случаю 30-летия независимости Кыргызской республики. В свою очередь также поздравил его с юбилеем независимости Узбекистана. В Бишкеке на Старой площади прошел межнациональный фестиваль «Дружба» по случаю 30-летия независимости Кыргызской республики «Кыргызстан. Моя Родина». В рамках фестиваля творческие коллективы страны выступили с национальными песнями и танцами. Также была представлена выставка из нескольких юрт с убранством и блюдами народов, проживающих на территории Кыргызстана. На праздничном фестивале побывала и наша съемочная группа «Мост дружбы» телеканала «Пирамида». Eşim görme çeşme. Необычная оправа Кыргызстана, страны, которая стала родиной для разных народов, которые представили свои традиции и обычаи, а также поставили юрты в сердце Бишкека. Красочное мероприятие началось с исполнения отрывков из эпоса «Манас». На праздник собралось немало жителей и гостей Бишкека. Организаторами была подготовлена насыщенная программа. Кыргызстан – наша родина, демонстрирующая культуру разных народов. Выступления национальных творческих коллективов на этом фестивале приковывали внимание зрителей. Была организована выставка народного творчества, а также каждая диаспора представила блюда своей национальной кухни. Все желающие могли отведать необычные и самые вкусные угощения. В организации праздника участие приняли представители разных национальностей – кыргызской, дунганской, русской, уйгурской, узбекской, а также азербайджанской, татарской, турецкой, корейской, украинской и не только. Кыргызстан – многонациональная страна. Нужно почаще проводить такие фестивали, чтобы в нашем государстве был мир и благополучие. Вот сегодняшнее мероприятие мы можем считать мостом дружбы. Да, это обязательно. Вот эта дружба, которая сложилась в течение 30 лет, она позволяет нам и дальше развиваться и культурно, и, конечно, в экономическом плане. Как экономист это я говорю, и я, пользуясь случаем, хотел бы поздравить всех народов Кыргызстана с 30-летием независимости нашего государства, пожелать, чтобы в дружбе подняли нашу страну. Тульская область считается у нас многонациональный регион. Ну, пользуясь случаем, в первую очередь, я хочу всех народов Кыргызстана поздравить с нашим Днем независимости, с 30-летием Дня независимости Кыргызской республики. И пожелать всем блага, всех радости, каждой семье, чтобы было счастье и удача. Ну, здесь действительно чуть в области проживает именно в Чувской области.
кроме кыргызских племен. Вот. В связи с этим я думаю, что эти мероприятия с пандемией коронавируса немножко чуть сжимает. Санитарно-эпидемиологическая ситуация не позволяет более масштабно сделать. А на самом деле дружба народов должна развиваться. В дружбе и созидании только будет развиваться наша страна. И Кыргызстан будет впереди только когда нас будет согласие, сплоченность и согласие, дружба между всеми жителями нашей республики. Свои национальные песни каждая диаспора представила в одном музыкальном номере. Это создавало особую праздничную атмосферу. День независимости – это праздник не каждого отдельного народа, а целой нации, объединяющейся в страну Кыргызстан. Многонациональная, многоязычная и многокультурная. В ней проживают представители более 80 разных народов. Главное, она смогла соединить их и сделать все возможное, чтобы подружить. Еще раз желаем нашему независимому Кыргызстану мира, дружбы, согласия, взаимопонимания, стабильности, процветания и открытого неба над головой. В посольстве Кыргызстана в Азербайджане 29 августа состоялась церемония поднятия флага Кыргызстана. Мероприятие было приурочено к 30-летию независимости Кыргызстана и вступления в должность посла Кыргызстана в Азербайджане Кайрата Осмоналиева. Флагшток установлен у здания посольства. На нем также развивается флаг Азербайджана. При поднятии флага прозвучали гимны двух стран. В посольстве Кыргызстана в Азербайджане работают 5 человек, 3 из них дипломаты. Как сообщил посол, на консульском учете состоит более 80 кыргызстанцев. С 2017 года в Азербайджане не было посла из Кыргызстана. Сотрудники посольства работают в новом офисе почти год. Урматтуу мекендештер, Кыргыз эли өз эркиндигине жетип, эгемендүү эл болуп, туубуз бийик желбиреп, дүйнөнүн саясий картасында жаңы мамлекет эгемендүү Кыргыз Республикасы пайда болгонуна бүгүн 30 жыл толду. Бул эгемендүүлүк биздин ата-бабаларыбыздын каны менен, энелерибиздин көз жашы менен алынган. Биздин муун эгемендүү өлкөдө жашап жатканыбызды чоң бакыт катары кабыл алыш керек. Эгемендүү мамлекет болуу бул чоң сыймык. Аны баалайлы, бактайлы. Баарыбыз билгендей, эгемендүү жылдар биз үчүн оңой болгон жок. Кыргыз эли көз карандыс мамлекети курууда тарыхтын эң оор сыноолордун башынан өткөрүп, көптөгөн кыйынчылыктарды көрдү. Бирок ошого карабастан Кыргыз элим өзүнүн сабырдуулугу, биримдиги менен баардык кыйынчылыктарды жеңип келе жатат. Эгемендүүлүк дүйнөлүк коомчулукка, дүйнө мамлекеттери менен кызматташууга кеңири жана эркин жол ачты. Биздин мамлекет Азербайжан Республикасы менен да буйруса стратегиялык партнердук мамилелерди түзүп, жакшы демилгелерди көтөрүп, кызматташтыкты бекемдөө бакыт менен алып турган кезибиз. Бул демилгелердин бири Азербайжан менен Кыргызстандын президенттеринин деңгээлинде мамлекетте аралык кеңеш түзүү, ошондой эле жакынкы аралыкта Борбордук Азия, Түштүк Кавказ 5+3 форматында аймактар аралык платформасын түзүү кирет. Бул демилгелерди иш жүзүнө ашыруу, кызматташуу потенциалыбызды бекемдейт. Жана мамлекеттердин алдында турган коркунучтарга биргелешип туруштук берүүгө мүмкүндүк ачат. Мындан сырткары, эки өлкөнүн биргелешкен инвестициялык фондун түзүү
түз аба катамдарын кайрадан ачуу, маданий гуманитардык кызматташуу маселелери да өтө актуалдуу. Биз дүйнөлүк рынокто атаандаштыкка жөнөмдүү болуп, бир улут катары урпактарыбызга өнүккөн мамлекетти калтырышыбыз керек. Ошондуктан мамлекетибизди барктап, асырап, аяр мамиле кылып, эгемендүүлүктү сактап калуу үчүн жараткандын, ата-бабалардын, урпактарыбыздын алдында жооптуу милдетибизди аткаруу үчүн чогуу аракеттенели, иштейли. Урматтуу кыргызстандыктар жана чет мамлекеттерде эмгектенип жүргөн кыргыз жарандары, сиздерди бүгүнкү эгемендүүлүк күнү менен Кыргыз Республикасынын Азербайжан Республикасындагы элчиликтин жааматынын атынан чын жүрөктөн куттуктайм. Эгемен мамлекетибиздин келечеги кем болсун. Ар бир үй бүлөгө ден соолук, бакыт каалайм. Элибиздин дайыма тынчтыкта, жетишкендикте, эркиндикте жашоосуна тилектешмин. Терең урматтоо менен Кыргыз Республикасынын Азербайжан Республикасында элчиси Кайрат Осмоналиев. Президент Кыргызстана Садыр Джапаров 31 августа встретился со специальным представителем президента Российской Федерации по международному культурному сотрудничеству, сопредседателем правления Межгосударственного фонда гуманитарного сотрудничества МФГС государств-участников СНГ Михаилом Швидким, чрезвычайным и полномочным послом Азербайджанской Республики в Российской Федерации, председателем МФГС Поладом Бюльбюляглы и исполнительным директором МФГС Анатолием Иксановым. Как отметил Садыр Джапаров, ежегодно фондом поддерживается в среднем 5-6 проектов с софинансированием в размере более 25 миллионов рублей. И одним из крупных проектов, предстоящих к реализации, является проект «Каракол. Культурная столица Содружества» 2022 года. Глава государства отметил неоценимый вклад Михаила Швидкова, Полада Бюльбюляглы и Анатолия Иксанова в развитие и укрепление культурных связей в масштабе стран Содружества. В знак признания заслуг Садыр Джапаров вручил им государственные награды Кыргызской Республики. Мне очень приятно сегодня принимать вас у себя. Хотел бы поблагодарить за постоянную поддержку, оказываемую фондом по проектам Кыргызстана. Некоторые из них уже стали брендовыми. Меня также проинформировали, что ежегодно фондом поддерживается в среднем 5-6 проектов с софинансированием в размере более 25 миллионов рублей. Одним из крупных проектов, предстоящих реализации, является «Каракол. Культурная столица Содружества» 2022 года. В знак глубокого признания ваших заслуг позвольте вручить вам государственные награды Кыргызской Республики. Так, Михаилу Швидкому за большой вклад в укрепление мира, дружбы и сотрудничества между народами, за активную деятельность по сближению и взаимообогащению национальных культур, укреплению дружественных отношений между государствами был вручен орден Данакер. Поладу Бюльбюляглы за достижения в деле развития дружеских и культурно-гуманитарных связей между народами, укрепление всестороннего сотрудничества Кыргызской Республики с другими государствами был вручен орден Достук. И Анатолию Иксанову за заслуги в приумножении культурно-гуманитарного и духовного потенциала стран и активную деятельность в укреплении культурно-гуманитарных связей между государствами была вручена почетная грамота Кыргызской Республики. Полад Бюльбюляглы подчеркнул свои особые чувства к Кыргызстану, пожелал больших успехов и развития кыргызскому народу, которых он достоин со времен Великого Манаса. У меня особые отношения с Кыргызстаном, потому что я дружил еще с Булатовым Лажентеевым вместе. Ездили в Америку и выступали часто с Чулпоном Назарбаевым, с Даниэлом Назарбаевым. То поколение, которое мы общались, дружили. Я хочу пожелать вам больших-больших успехов на том пути, который вы выбрали. И хочу пожелать кыргызскому народу во главе с вами развиваться, иметь то, чего достоин кыргызский народ со времен Манаса. В завершении мероприятия Садыр Джапаров поблагодарил гостей за визит, пожелал им крепкого здоровья и дальнейших успехов в работе.
Здесь мы встретили туристов, артистов из Южной Кореи, и они для наших телезрителей спели корейскую песню.
проходит очень быстро, и наступает период зрелости и семейной жизни с ее заботами, проблемами и радостями. За зрелостью приходит старость, не радость. Друзья мои, реальность жизни состоит в следующем. Какими бы молодыми мы ни были, какой бы долгой нам ни казалась наша юность, действительность такова, что жизнь проходит очень быстро, и мы летим. Правда, многие люди говорят об этом, только достигнув престарелого возраста и с горечью оглядываясь назад на пролетевшую жизнь. У нас есть шанс прожить 70, 80, а может быть и 100 лет. Порой трудно себе представить, что мы, молодые, крепкие, сильные и здоровые, проживем еще от силы 70-100 лет, а потом нас вынесут из поезда нашей жизни для того, чтобы похоронить в холодной земле. Цените жизнь, пока вы живете. Снова я выхожу на перрон. Что это там вдалеке? Слышится мне колокольчиков звон в девичьей тонкой руке. Это любовь, и спешу я за ней. Поезд меня подождет. Только в вагоне начался уже время обратный отсчет. Поезд жизни, за вагоном вагон, он из мысли и души обретен. Каждый слышит судьбы голоса. Поезд мчится, а нам спрыгнуть нельзя. Поезд стоит на запасном пути, ждет пассажиров своих. Помнит он детство, ушедшие дни, и о них тихо грустит. Помнит любви колокольчиков звон, времени быстрый разбег. С вечностью стал он давно обручен, двери открыты для всех. Поезд жизни, за вагоном вагон, он из мысли и души обретен. Каждый слышит судьбы голоса. Поезд мчится, а нам спрыгнуть нельзя. Поезд жизни, за вагоном вагон, он из мысли и души обретен. Каждый слышит судьбы голоса. Поезд мчится, а нам спрыгнуть нельзя.